Кобулан туулган Гүлчоро калайман салып коңурга качып кайра кеткенде, карлуу калча Коңурбай айгайды катуу салганы, алыптарынын барысын азыр жеп алганы. Бүткөн бою дирилдеп, сакалы кетип бириндеп, чырды мыктап баштады. Ана мына дебестен чатырда жүргөн күзөттүн 60тай балбанын башын кесип таштады. Аңгүштөн уулу Кытан алып, карыгер минген Казан алып, Манжудан чыккан Мангуш алып, калмактардан Каман алып, тукуму болсо келишсин, кол эсебин беришсин, 60 алптын ордуна башчы болуп кетишсин. Кечээ келген бурутту киргизип чатырга, эмне деген кылык бул? Минтип жүрсөң, калмактар Бейжиңге аман кетпейсиң, жериңе такыр жетпейсиң. Ушул кылган айбыңа Семетей кармап бересиң, аны кылбайт экенсиң, кызыкты менден көрөсүң, кырылып барың өлөсүң деп өкүрүп жатканда, анардын баары калтырап, тик карабай жалдырап, балбанын баары бүжүрөп, "Бурхун өзүң колдо" деп иштеринен күбүрөп, эч аргасын таба албай, эсин жыйып ала албай, "Буруттан мурун бул коңур түпкө жетет экен" деп, түгөтүп кетсе өз колун, бул жалгыз кайда кетет деп, сайгын дешип баш уруп, кеп кыла албай турганда, Манжунун ханын эскара жебеге чапкан жабынып, жок жерден акыл табылып, ач жолборстой чабынып, акырайып калганың айтып, кебин салганың, эй, тиктегеним келди деп, тилекти кудай берди деп, соксоңдогон шум калча согулбасмын сени деп, кайраты толду боюна, Коңурбай келбейт экен деп капалып келген оюна, башкасынын барысын балача көрбөй калыптыр. Коң төрөңдү көргөндө тумугу тарткан бүркүттөй жылмайып батыр алыптыр, астындагы аймаң боз атка камчы салыптыр. Арстан Манас коңурга маңдайлашып калыптыр. Алтын кемер чети деп, айдалынын бети деп, Арстан Манас батырың шилтенин найза акыры, калмак эр кашына, какчы жүрөктүн башына айкырып төрө сайганда, найза төшкө так кетти, чарайнага как кетти. Алаптаган коңтору нардай болгон каратын соруга башы шылт кетти. Ошончо найза сайгана оңдуруучу эр эмес, оёң Манас батырың оңой олтоң неме эмес. Коңурбай кулап калыптыр, көмөрүлүп атына колуна кылыч алыптыр. Коңурбайды чабууга Манас даярданып калыптыр.